Бишкектеги Сапаткон бизнес борборунун имараты күч кызматкерлери тарабынан эртең менен курчоого алынды. Күйөөлөрдүн айтымында алар таңкы саат 5'ten тарта имаратка киргизилген эмес. Буга нааразычылыгын билдирип, Сапаткон астына 200'ün тегерегиндеги адамдар чогулган. Имарат Бишкек шаарынын экс-мэри, Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Нариман Түлеевке таандык болгон. Бирок бүгүндөн тарта бул имарат толугу менен мамлекеттин карамагына өттү. Ал эми бул жагдайды Түлеев бийликтин негиз каралоосу жана басып алуусу катары сыпаттады. Жок, эртең менен 5'te кирип алыштыр, бизди киргизбей атат. Биз мисалы ошол собственниктер, ошол ушулдун ээлери биз сурап атабыз. Документтерди көрсөтүп коюлабыз, соттун чечими бар, бизди чыккыла деген. Тилекке каршы мына 3 саат, 4 саат болуп калды. Бирөөсү чыгып, бирөөсү жооп берген жок. Муну унутуп, байкуш МВД'нин сотрудниктерин мына жерге тизип коюшуп, мынакей бүгүн бийлик ушуну кылып атат. Ал эми экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматы башка маалымат берип жатат. Кызматтын өкүлү Нурлан Мамутов баары мыйзам негизинде мамлекеттик мүлк фондунун чечими менен имаратты өкмөткө өткөрүү иши жүргөнүн ырастады. У нас есть приказ фонда по управлению госимуществом. Бизде мамлекеттик мүлк фондунун буйругу бар. Андагы мыйзамга ылайык мамлекеттик мүлк фонду Сапатком бизнес борборунун имараты боюнча ишти экономикалык кылмыштар менен күрөшүү кызматынын ыкчам бөлүмүнө өткөрүп берген. Ал мамлекеттик каттоо кызматы тарабынан каттоого алган мүлктөргө кирген. Ошонун негизинде бош бөлмөлөрдү кабыл алып жатабыз. Нариман Түлеев баштаган 200'dөй адам аларга нааразычылык билдирүүдө. Көпчүлүгү имаратты ижарага алып иштеткендер. 4 жыл болду арендада турмун. Эртең менен саат 9'да жумушка келсек киргизбедик ошондон бери. Турабыз. Эчтеке документ көрсөтпөй эле кирип, это то же самое, что үйүңө кирип алып эле болду чык давай. Все. Хотя бы так, списочный зачем сураган эмес? Жок, азыр. Жок, азыр. Жок, азыр. Бишкек шаарынын экс-мэри Нариман Түлеев үй-бүлөсү жана туугандар менен ачкачылык жарыялашы мүмкүн. Бул тууралуу ал Сапатком бизнес борборунун жанында журналисттерге интервью берип жатып билдирди. Справ, жетпейбиз бул жерде. Бул жерде азыр керек болсо боозуй палаткалар кетсин. Бул жерде ичине кирип алып жатабыз. Бул жерде биз кетпейбиз. Муну булар татнакка чыгып туруп, татнакка мага соттун чечими көрсөтмөйүнчө, биз эч жакка кетпейбиз.